Биз чыгарып аткан Алмаз аттуу баланын үйүнө келдик. Азыркы Алмаздын абалы ушундай. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, жашаган жери өтө кыйналыч абалда жашайт экен. Ушул жерге 5000 төлөйт экен, 5000 сом азыр өкмөттөн берилген акчасы Алмазга. Алмаз, өз ордуңдан турсаң, азыркы абалыңды элге биз да көргөзүп коелу, кандай абалда экениңди. Кайрымдуу элдер, ушул Алмазга жардам берип койсоңуздар, сураныбыз сиздерден. Жыгылып түшүп, кайра туруп, ушинтип жашайт экен Алмаз. Кошуналары жардам берет экен Алмазга, тамагын бышырып беришип. Ушул жерде эки кошунасы бар экен, Алла ыраазы болсун, ушулар Алмазга жардам берип турушат экен. Өзүңүздөр көргөндөй, мына, сөөгүнө, терисине жармашып, бул араң эле жан. Келиңиздер, туугандар, ушул Алмазга Алланын ыраазычылыгы үчүн, ушул кыргыздын уулу, бирөөнүн баласы, жардам берип коюңуздарчы Алланын ыраазычылыгы үчүн, сиздерден сураныч. Ушул жерде көргөн дарыларын көрдүм эми, булар эми болбогон дарылар экен. Ушу көк ала болгонго сүрткөн дары, бадьяга деген, эми болбогон дарылар экен. Алмазды биз Индия өлкөсүнө алып кетели деп турабыз, бирок Алмазга азырынча Кыргызстандан диагноз коюлган эмес эч нерсе.